Только линия экен. Жалал Абад басып кетиптир бул талааны. 30 адырдын талаасын Жалал Абадтын линиясы басып турат экен. Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Бүгүн сиздерге Ош 30 адырдан тектүү кыргыз жылкысы деп ачыдан келген аттарды көрсөтөм. Ака, келиңиз. Ассалому алейкум дагы бир жолу. Мына кулун сатылат деп атасыз, а? Ооба, кулун сатылат. Маалыматын берели. Бул каяктан келген, кандай? Ошо Жалал Абадтан Миртемир дамладан алып келгенмин. Тору дакан. Ачыдан. Ачыдан. Энеси дагы дакан линия деп саткан. Мынау кулуну менен алып келгенсизби былтыр? Былтыр ушу кулуну менен алып келген. Бул кулуну эми сатылат. Калта болуп калды бул. Бунун атасын кандай деп аткан? Дакан деген бул. Дакан. Мына кулун экөөнүн атасы бир. Экөөнүн атасы бир. Келгенден кийин мына кулунду тууп бердиби? Быйыл мынаны тууп берди. Жакшы. Экөө тең эркекпи? Экөө тең эркек. Жакшы экен. Кандай болуп атат булардын ден соолугу, баары жакшыбы? Ден соолук, жеп ичиши баары жакшы. Жакшы экен. Үйрөтүп койдум. Энесин эми алып турат. Кулун жакшы экен семиз. Жакшы. Жоош бул кулун карматат. Карматабы? Аркысы бир аз чалсырап карматпайт баштан. Мына булбу? Кармалбай эле жөн аркана турат да. Жакшы экен. Мынаны колдо кармап үйрөтүп. Бул энесин эме эле турат экен да? Энесин эме. Кактап салыптыр энесин эме бер, э? Ооба. Өзүнө чыгып кетиптир баары. 2-3 жума болду, көпкө чыгарган, үйдө камалып турду да булар. Ошо кургап калды энеси. Жакшы экен. Ака, анда бул дакан кулундарды канча дейсиз баасын? Мунун баасы канча? Бул кулундуку 100 миң. А наркы 180 миң. Мына дакан. Калта тай. Жакшы. Миртемир дамланы тааныгандар болсо чалып сураса болот. Былтыр күзүндө энеси менен алып келген. Өзүң тартып чыгарган. Ооба, мен тартып. Далилдери менен. Жана Бишкектен дагы чоң дакандар чыгарып аткан ба, таксырбы? Ооба. Жакшы экен. Кайсы номурга чалабыз, ака? +996 505 505 13 13 00 00 85 85. Биринчи кулуну ушул экен, туугандар. Кеми болот экен сөзсүз. Жакшы. Ачынын аттары 30 адырдын талаасында. Мунун тумшуктары жакшы экен. Кулун жакшы экен бирок. Азыр мен барып наркы кулунду дагы жанынан тартып берейин. Мына ушу энеси экен. Ачыдан келген. Ушул эле менин былтыркы ээрчип келген кулун экен. Бул калта тай бекен ошондо? Жабагы калта тай. Бул корсураак окшойт, а? Адам сүйбөй пырылдайт го айланып. Туяктар тик бийик экен, а? Ооба. Тик бишигин арасы эчтекеси жок экөөнүкү. Туягы өзгөчө экен, мынан бийик. Карачы. Көрүнбөй атабы? Же көрүнүп атабы? Туяктар жакшы экен. Кара өтө тик экен, стакан экен. Жакшы экен. Бунун баасы 180 кеми бар дедиңизби? Ооба. Кеми болот да, жакшы эле. Кеми болот. Ачыдан келген, энесин ээрчип келген дакан экен. Аркынысы ушул кулундун укасы экен. Экөөнүн атасы бир, энеси да бир экен да ошондо? Ооба. Жакшы экен. 30 адырдын кайсы айылы бул, ака? Центри. Столица борборунда. Дакандардын баласы 30 адырдын талаасы деп издеп келе бересиң. Мунунсу курулдап корс экен. Чоңдуктары деле жакшы эле экен калта тайга болсо. Жакшы. Жанагы али Бишкектен чыгарып аткан аттарын окшош экен да, таксырдын бир чоң эмени чыгарып калат го. Дакан деп.